Урматтеле көрішілер, біз түз эфердейбіз. Бізді көріп жатқан болсаңыз, азыр біз бейді қантып үйрену керек деген сұроны ұзатып, жоу баланға әрекет жасайыз. Біздің қонауызда әлді күлгілі береке бей ансамбулі, жананың жетекшісі маданияты мұқты қызматкері Айнура. Саламатсыз бі? Саламатсыңар бі, құтман таңыздар менен. Берге болсын. Ақырқылы, бүгінгі темамыз жаңа жылға дайардық. Біз жұмыс туралы сөйлешпе, келіңіз ұшыл қантып айымбыз, айымдың түйшігі көп, сіз жұмышта іштеп, іштесеңіз әлемі үйді дағы іштейбіз, қантып жаңы жылды тосаусыз жылдәлі? Әмі, негесе жаңы жыл бұл үйбілілік майрамды бесіптеймді, мен жаңы жылды бір ғана үйбілілікменен тосауға әрекет жазайымда, ардайым бір оқылшы. Кейде жұмысқа байланысты үйге жетпей қалған күндер де болғанда. Айтсаңыз ұшыл, үйге жетпей қалдым деп айтпаныңыз бі. Сат 12 болды. Бізде көнші шығармашыл инсандарын выступленияларыз, корпоратив ұшындайлы, жаңы жылдық мероприятиялар көп болып. Көчеде қалып қалған өтір болды өлі 12-де? О, андай өтірді болған, азыр естесем күлкім келетті. Абыр ғошыл уақытта күлкілі болған месті. Мен қыздарымды бей бүткенің кейін, негіз үйіне чейін, атынесі қолынан барып жеткізіп берем, да? Анан... Көші өпі жанқыр бетінен өп. Емей, андай өп өсімдағы негізі үйіне чейін жеткізіп берем, да? Анан, ар бір қызды үйіне жеткізіз қиынырақ болып қалады, анкені 4-5 арғас жақты жасаса, жеткізіз қиынырақ болып қалады, да? Бір жолы біз... Көп, кечке чейін выступление алып алғанбыз, да? Сағат 11-ге чейін, 11:30-ға чейін билеп, анан аз әлі уақыт қалған, анан машина өз, өзісін машина өз деген ұшыл күн өтеген сынып қалып, жоқ болып қалып, анан таксиге отырыс тұра келіп қалғанда, анан таксиге, такси шақырып, такси істеген, айуа жайы даған такси істеген, қыздарым аны жеткізіп, анан өзім үйім 15-тін қалғанда шыққамда, анан жетпей қалғамда, анан таксисін өлін ұшыл күн өте таксисі өкөз тосып қалғамызды. Машинаңыз не олды? Сынып қалған машинаңыз? Жаңа жылдан кейін... Қандай нансынды? Ортосын нансынды? Жоқ, қандай тілесін ғамез, бір ғана емесін. Бұзыл. Кішінек елеме, бұзыл қалғанды. Стартеры бұзыл қалған тұрғай. Овай, мұқ-мұқ, алмайсын қақтан білеміз біз. Бір сұрау ғылалы үші сізге. 15 минут қалды, жетшіпей қалдыңыз. Анвар деген таксистменен салюттарды аттыңар, багажының енді салют бар кенді. Мен өзімді дойыман ұланты отамды, анан үйгі қаншада бардыңыз? Үйгі 12-ден 15 минут өткенден кейін бар қалдыңды. Жолдашыңыз не дейді? Шол бізге қызық. Таксист жолдаш олшы да. Жоқ. Жоқ, әмес па? Жоқ, жолдашым жоқ та. Айывай, өзгөш адамын қарды айтасы. Абдан үшін жүрғап айтты. Номеріңіз тады айта кеттіңіз та. О, өзгөш айтты, жылмайып, айывай, қуанып айтты. Бәлкім ұшыл 2018 жыл тойғы бараттыр бұз, ай? Бәлкім. Жүрер бе, көгі өте бейс бе? Ем, бәлкім ұшыл жылы. Бәлкім ұшыл жылы көріміз. Жақшы кет. Әлемі, бейтші қыздар қанча жаштан, ең кішінеке қыздарыңыз қанча жашты, және ең ұлы қыздар қанча жашты? Береке бей ансамблінде әзір 3 жаштан 30-ға чейін деп айтса болады. Ең ұлылары 30-ға чейін бар. Анткені кішінекесен башта билеп түрген қыздар, тұрмысқа чығалек чыққанан кейін дағы билеп түрген қыздарыз бар. Бірақ, 3 жаштан бастап, қабыл алы өрістен. Негізі айтып кетшінерсі, береке бейті о, бұл қачанғы берекет о. Қанча бейчілер алмашты, бірақ ұшыл бейчілер ардайым жаныңызда. Қайсы үршінің артынан көрсіңіздер керек, бөтілі үршінің артында паттансовқа, бұл береке бейті о. Тұрау? Үршілер мен тіл тауышып, ардайым ұшы паттансовқа қойып берген оңой бұл? Негізі біз ұрчылар біраз айтқанда жопкершілігіз жоқты. Бір күн қалғанда бей қойып беріңіз деп қалауызда? Ем, арғандай болуатта, мысалы, мамлекеттің марекелердері алдын ала айтышым мүмкін. Жол бұл арғандай бір ситуация болып қалады. Мысалы, ұшыл номер кере жоқ болып, башқа номер болып, 5-ші қалғанда айтылып қалышым мүмкін да. Андай бұл бағалды, мұндай болып қалды. Арғандай форс-мажорный ситуацияға дәйір болшыз керекті, негізетші. Біз өз-өз ұшыға
жолубузду тандап, ошолго биз баргандан кийин ар дайым ушундай ситуацияга даяр болуп, мындай профессионал болуш керек да. Ал эми сизден чыгып, өзү бий топ ачкан кыздар бир топ билебиз. Алар менен кандай мамиледесиз? Ошол нерсеге өзүңүз уруксат бересизби? Же сиз менен атандашкан сиздин бийчилериңиз барбы? Жок, эми негизи мен мындайды айтам да кыздаргачы, эгерде силерден эч кандай бир толук чыкпаса, анда мен жаман мугалиммин деп эсептейм да. Эгерде менин кыздарым менин жолумду улантып, мындай мугалим чыгып атса, өзүнүн группасын ачканга ошондой күчү жетсе, анда мен деле бир жакшы нерсеге үйрөтүп турбаймын деп ойлойм да. Анан эч кандай атандаш болбош керек, анткени мугалим өзүнүн мисалы ал кандай кайсы жерде болбосун, ал менде билеп кеткен деп элдин баары дайым айтышат, билишет. Эмне кандай болсо дагы менин атымды чыгарып, менин жолумду улап келе жатышат да. Анан негизи атандашы бул күлкүлүү нерсе да. Кантип эми мисалы өзүңдүн кызыңдай, сиңдиңдей болуп калса, өзүңдүн сиңдиңе, кызыңа кантип атандашасың? Наоборот, аны эң мыкты болсун деп сени мынтип үйрөтөсүң да. Наоборот, өзүңдүн кеңешиңди берип, демек ушундай болгон окшойт. Сизге атандашкандар болгон окшойт. Жок, атандашуу болгон эмес деп эсептейм да. Негизи кимден билим алсаң, ошонун жолун улап, ошондой болгонго аракет жасайсың да. Анан алар эгерде мага окшошкусу келип, мен жолумду улап жатса, мен үчүн бул абдан мындай бакыт десем болот да. Наоборот, мен үчүн ал бакыт да. Азамат, сиз ийгиликтерди жаратып атасыз да азыркы күндөчү, бирок башында эмне болду эле? Мисалы сиз отурдуңуз, жардин кофесин ичип аттыңыз да, анан бий топ кылыш керек дедиңиз. Жок, мен өзүм негизи 3 жашымдан бери билеп келем. Өзүм ар кайсы бийик коллективдерде чоңоюп өскөм, эң мыкты мугалимдерден билим алып келгем жана ушул убакка чейин өзүмдүн каражатымды аябастан башка мамлекеттерге барып мыкты бийчилерден билим алып турам да. Анан мен бул нерсеге мени бул нерсеге жашоо алып келди десем болот да. Мен эч кандай мындай бийик коллектив түзөм же ушундай ушинтип жол менен иштейм деп ойлогон эмесмин да. Бул бир гана менин хоббим болчу. Анан негизи космонавт болом деп ойлоп жүргөн. Жок, негизи мындай политика жаатына кетсем деп ойлочумун кичинекей кезимдечи. Анан мени жашоо ушул нерсеге алып келди. Мен ушул нерсени абдан сүйүп, ушул нерсени жашап келдим да. Анан бул жок өзүмдүн жашоомду мындай кызыксыз эсептеп улантып кете бердим да. Анан бара бара чоң ансамбльга айланып кетти да. Демек буюрса 5-10 жылдан кийин Айнураны Береке бий тобунун жетекчисин биз депутат же министр катары көрсөк болот экен да. Балким президент. Жок, мурда ушинтип ойлочум, бирок азыркы кезде андай нерседен алыс эле болоюн деп ойлоп калдым да. Бирок эми көрөбүз, эми жашоо өзгөрүлөт эмеспи? Анан бизге жашоого болгон кызыгуубуз дагы өзгөрүлүп турат да. Анан мындай айта албайсың да. Айтсаңыздар, дагы эле сиздин бий тобуңузга башпагалы, бир күндө канча выступление болот эң көп дегенде? Эми эң көп выступлениелерди санаган деле эмеспиз, анткени мисалы бир жерде биз 10 бий билешибиз мүмкүн да. Бир жерде бир эле бий билешибиз мүмкүн, бирок ошол эле убакта биз 10 жерге барып 10 бий билешибиз мүмкүн, же бир күндө бир жерде 20 бий билешибиз мүмкүн да. Бир жерге барып концерт коюшубуз мүмкүн, 30 бий, бир жерге барып бир эле бий билешибиз мүмкүн да. Анан мынтип эсептебейбиз да, бирок сен башың аралашып кетпеди, мен азыр бир жерге барып мисалы 50 бий бийлесе, бир жерге барып бир бий бийлейт да, экинчи жерге барып 60 бий бийлесе, ошентип 100 чейин экен да кыскасы. Ооба, мен ушинтип эле түшүндүм. Жок, биздики деген ансамбль чоң болгондуктан биз кыздарыбыз тең топко бөлүнөт да. Чоң негизги топ деп коебуз, анан кийин ортоңку тайпа группа деп коебуз, кичинекей группа. Анан биз бир убакта үч жакка бөлүп ийебиз кыздарды кээде. Анан кичинекей кыздарыбыз бир кичинекей балдардын ата сөмкасына барышы мүмкүн, баластанга мисалы. Чоң кыздарыбыз бир бирөөнүн клипине түшүшү мүмкүн. Ошол эле убакта башка средний группа барып бир тойлорго билеши мүмкүн. Бүт жака жетишкенге аракет жасайбыз да. Келиңиз анда мындай кылабыз, сизди бийчи катары билебиз, жетекчи катары билебиз. Балким бүгүн өзгөчөлүк кылып ырдап бересиз? Ага, кече жакында MTV Music Awards барып Оскар алдыңыз э? Ооба. Келиңиз эми ырдап бериңиз, жаңы жылга бир жакшы бизге маанай тартылаңыз. Мен ырдап көргөн эмесмин да. Келиңиз эми тышооңузду кесейли. Кеттик, кайсырды ырдайбыз? Аи, элестеткиле. Жакшы да, өзгөчө. Элестетели. Мага күлгөнү жакты Айнур эжекен. Эмнени ырдайм? Жаңы жылды тосуу. Жаңы жыл тууралуу?
Орусча ыр боло, англисче боло, кыргызча боло берет. Жок, сөздөрүн билсем, мындай ырлардын сөздөрүн даже билбейм да. Ырдап көрөбүз. Жаңы жыл болбосо да башка туралы ырдай бериңиз. Биз эң негизгиси бүгүн сизди ырдабасаңыз кетирбейбиз. Эмнеге? Ошондой. Алыңыз жетпей калды, болуңуз. Мен ырдым, кыздарым ырдап бербей анда. Жок, жок, жок. Өзүңүз ырдаңыз. Мен ырдабайм да. Анда сиздер менен чогуу ырдайсыздар. Ооба, кайсы ырды ырдайбыз? Билбейм да вообще ырда. Таарындык ба? Туулган күнүң менен деле билбесем. Сонун ырдайт турбайсызбы, карап. Туулган күнүң менен. Кеттик. Бардык туулган күнү болуп аткан адамдарга арнайбызбы? Ооба, кеттик. Кана? Бир, эки, азыр котор. Бир, эки, үч. Бир, эки, үч, кет. Туулган күн. Менен. Туулган күнүң менен. Туулган. Азамат. Жарайт. Анда мейли көрөлүчү кандай гана бүгүн бий менен келиптир, анда азыр кичинекей бөбөктөрүңүздөн эң кичинекей состав болуш керек. Жок, эң улуу эмес, орторок составта кыздарыбыз да. Ары эмес, жебер эмеспи? Жок, жакында ары болот деген группада. Жакшы, анда кеттик. Кыздарды сахнага алабыз. Анда сиздер үчүн Береке би ансамбли, досо болуңуздар. Ага. Асель, туулган күндү эмне ырдатып салдык? Негизи азыр өзгөчө эфир болуп, түз эфирдин ушусу жакшы. Кандай гана өзгөчө эмоциялар, күлкүлөр, чынында да бир нерсени жасалмалам кыла албайсың да түз эфирде. Кара, кандай канчалык мындай орусча айтканда искренность? Жаңы эле романтикага баш бербеш керек деп атпадың белең. Күлкүсү кара, сонун күлкү болду. Урматтуу эле көрүүчүлөр, кандай болсо дагы 31 декабрда туулган күн болгон сонун ошондуктан улантабыз андан соң. Келиңиздер азыр Береке би ансамблинен сиздерге сонун татынакай бий болсун. As bad like a boom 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 boom. Where'd you get that body from?
다 보는 거냐고 솔직히 너 그래 너 생판 처음 만난 너 왜 널 쳐다보는 거냐고 궁금했어 설렜어 낯설었어 침착하게 서로서로 살살 안아볼겠나 Baby. 오빠 차 핸들 살살 돌려볼겠나 모르는 게 약이야 객관식은 첫눈에 찍는 게 답이야 아, 뜨거운 파이어 너의 맘 나의 맘 낯선 여자 향기 yes I want some defense 낯선